1.6 мотор деп өзүнчө мактана берейинби? Мен актан билем, сен билесиң да. 10.000 подписчикти менет менен жоготуп калмыз да. Кутай албай да коем, сыймыктанганыман, сүйүнгөнүмөн. Шуңа не то ойгондум бу, короче, мен түшүнбөдүм сен рофлуңду. Майли. Жаным да. Манча ишти өзүмдү да. Кыздан тез кылам. Салам YouTube көрүүчү, сиз Let's Go KG каналын көрүп жатасыз. Бүгүн биздин жылдыздуу интервьюбуздун кезектеги коногу Ош шаарындагы блогер, вайнер Жомарттын үйүнө келдик. Бул жак Жомарттын двор экен. Азыр өзүбүз деле чыгып калса керек азыр. Ассаламу алейкум. Жомарт кандай? Денсаулык жакшыбы? Иштер? Шүгүр. Биздин көрөрмандар менен учурашып кичине баягы. Ооба. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Let's Go каналынын катталчылары, денсаулуктарыңыз жакшыбы? Карантин бүтті. Кыйналбай, сукталбай жүрөсүздарбы? Чу дегенде эле бизге Instagramдан деле көрүп атабыз, башка жактардан деле көрүп атабыз. Темир тулпарың да. Азыр чу дегенде көзгө урунду да бул жактачы. Ооба. Биринчи ошодон баштайт окшойбуз. Хит болот буюрса. Хит болот. Ошодон баштайлычы, жүрчү, тааныштырчы. Мындай идеал машина да ол эми. Бул эң алгач эле буну канча болду бул? Ошол ценасынан сүйлөшөлүчү. 180 болуп калды. 180 000 сом. Каражатты каяктан таптың? Эми иштеп таптык да. Инстаграмдан элеби же да башка кошумча каражаттар барбы? Бар кошумчасы деле. Инстаграмдан основной. Основной Инстаграм бир канча пайыз Инстаграмдан түшкөн? 80%. 80% Инстаграмдан түшкөн. Бир машинаның ичин көрүп тартып алсак болот? Семья. Бир көрүп калып атам, угуп калып атам, сен машина айдаганды билбей эле машина алып алыпсың да. Ооба, эми жашырыштын кереги жок, азыр түшүрүп алдым, эми оңдоттук кайра. Бир жерди урдуңбу? Ооба, жөнүндө турган мына окшогон бир нерсени уруп алдым, чындап айтайын, жөнүндө түшүп калдым. Кайра оңдоттуңбу? Качан ара бир камеримде чийип алдым. Короче 200 айланды да машиначы. Мындай ар нерсе болуп эле айдашты үйрөнүп алыш керек экен. Азыр жөнүндө турат 2 күнөн бери айдашты билбейм да. Качан айдашты үйрөнөйүн атасың? Права качан аласың? Права алгам, сатып алгам. Сатып алгандын пайдасы да мына. Сатып алган пайда. Ошо барып калганда может шектекте калам. Бул марка Nexia 2. Жылы кайсы бул? 2011. 2011. 1.6 мотор деп өзүнчө мактана берейинби? Жакта дооруң менен бир аз таанышып чыктык. Машинаң менен дагы тааныштык. Эми өзүң менен таанышайлы. Өзүң кайсыл жердин кулунусуң, кайсыл жыл колосуң, кайсыл мектепте окугансың же окуйсуң да, өзүң жөнүндө канча бир туугансың да, өзүң жөнүндө мындай кенен тааныштырып кетем. Негизинен Ош шаарында туулуп, өсүп, чоңойгом. Бирок ата тегим Жалал Абад, Алабука району Өрктөй өкмөтү. Бирок Ошто чоңоюп, Ошто тарбия көргөм. Номер 42 Керметов мектебинде окугам, билим алгам. Азыр Ош мамлекеттик университетинде окуйм. Программистмин да. Сабак барбайм. Анан 2-1 туугаммын. Бир жалгыз карындашым бар. Ошол. Анын жылым секрет. Эми неге жылыңар секрет? Ушу блогерлер ушул жагыңарды мен түшүнө албадым да. Аны айтсаңар эмне кандай болуп калат? Не бир нерсе өзгөрүп кетти же? Жыл өзүнчө мындай бир интересный нерсе да. Адам жылы жашы. Интересный, значит, анда убагы келет эми. Просто убагы келет да. Жакшы. Анан негизи мына вайнды качантан бери тартасың? Не болуп тартып калдың вайнды негизичи? Алгачкы вайның кайсыл болгон? Майда 2 жыл болот. Майда? Майда кудай буйрса. 2 жыл болот. Биринчи эмне болуп тартып калдың? Мындай кенен эле сүйлөсөң болобу? Биринчи мындай кандай? Просто мен суроолорум түгөнүп калды. Майда не болду? Тарт. Кайсы жыл болуп калды ошондо? 2019 болуп калабы? Мен актан билем, сен билесиң да. Сен тартпайдың, мен билем. 2019-жылдары эле экинчи курс, коллежде экинчи курс аяктатат элек. Мен 9-дан мектептен чыгып кеткем. Кичине мектеп жакпаган да. Чыгып кеттик, коллежге тапшыргам. Коллежде деле кыйратып окубай жүрүп, экинчи курс бүтөйүн дегенде Samsung менен тартат элек. Samsung менен видео тартып алдым. Плагиат кылат элек алдым. Плагиат тартып. Өзүчө эле просмотр, 1000 просмотр болсо, 1000 адам көрдү мени уже,
ушундай нерсе бар эле. Ал кезде биз популярный болобуз же ушундай болобуз деген ойдо тартпаганбыз. Анан кандай ойдо тартат элеңер? Кызыкканбыз. Хобби катары көргөнбүз. Кийин бардык, кириштик, иштештик, барып жеке эле жашоо болуп калды. Жеткенде бассак тур. История тартып атканда ровно качан бул? Ноябрдан бери эле тартам история. Ата мурун только лента эле. История тартып, эми блогерлик, мурун вайнер десе эле болот. Азыр блогерлик эми жашоо баштады. Азыр вайнерлерге негедир? Вайнерлер токтотпойм да албайм. Вайнер менен блогердин айырмасы кандай анда? Блогер эми өзүнүн жашоосун күнү түнүн аудиториясын менен мындай иштешет да. Вайнер элдерин күлкүсү үчүн, маанайы үчүн дегенде. Блогерди күткөндөр бар. Кандай ошондо блогер жөн эле бүтүн жашоосун Instagramга история аркылуу мисалы үчүн вайнерлер көбүнчө историясына реклама киргизет да. Блогерлер болсо историясына мен мисалы үчүн реклама кылган жаман көрөм бирөөнү. Рекламага караганда өзүбүздүн жашообузду ушундай көрсөтөбүз. Анан биз ушул өз жашообузду историядан көрсөтүп беребиз да элдергечи. Алар кызыккан адамдар бизге катталат, кызыкпаган адамдар отписка кылып коет. Алардын каалоосу да, кызыккандар Кудайга шүгүр көп эле да. Мен буга чейин интервью алгандардан баарынан сурайм, баарынан билет, так сурайм да. Суроо айтмайынча сурай берем да. Бир вайнга канча неме? Ставкаң канча? Бир сторис, лента. Мен көп албайм реклама, бирок жок, эми аласың да баары. Эми алсамбы? История 5000ден кем болду. Бир история 5000. Сторис? История 5000, лента $300 дейм. $300 соңго канча болуп? 20.000 тегерегин арай. 25 дей болуп. 25.000. Акыркы жолу качан алдың эле? Акыркы жолу 1 ай болуп калдык шет. Бирок билбейм, мен эстен ачып кетет. Реклама. Азыр гифке кирип кеткем десең азыр. Жок, негизи эле мындай рекламанын акчасын мен эсептейм деле. Рекламанын акчасын кайра бир нерсе болду эле, бир 3-4 күндө канчалык көп тапсаң жок болуп кетет негедир. Сен ошондо Ошто туулуп өсүп калдыңбы же Жалал абадта? Ошто. Бирок ата журттун Жалал абад. Ушул дворда чоңойдуңбу ошондо? Жок, Западтачы, Западского. Бул жерге 3 жыл болду, коллежге тапшыргандан бери окуйм. То есть 4 жыл болду аткан. Сен ошондо жана айтышың боюнча мен башында мындай ушундай блогер болом, элге таанылам деп тартпай элең ушундай видеолорду. Анда ой болбогон, анда Instagram өрчүп кетишти эле жок. Жана видео киргизмей, эптеп тартат элең, ана бир жол 1 саатта 1000 просмотр алган, анда апам менен тарткам. Апам менен тартсам 1 саатта 1000 просмотр болуп кетти. Элге да жактып айтыр. Өзүнчө эле ашына күттү. Бир күндө 1000 просмотр болсо, ох дейт элем, 1 саатта 1000 просмотр болсо эмне деп сүйүнүп. Ошо видео эң биринчи 100.000 просмотр болгон видеом ошо. Ал кезде 3300 подписчигим бар. Азыр ал кезде 10.000ге жетсек, 10.000 дейт элек азыр. 10.000 го. Азыр 10.000ге жеткизиш оңойлоп калды азыр. Гифке бирөөгө спонсор болот. 10.000 подписчик үчүн канча 2.000-2.5 берет. 10.000 подписчик өткөзүп берет. Болду. Биз 10.000 подписчикти минет менен чогултуп калабыз да. Канча адам, ал кезде Instagramга адамдар көп кирбеген үчүнбү топтош кыйын болгон. Эми ошол кезден бери тааныгандар билет минет. Анан жаңы эле көргөндөр, бул мындай ушак сөздөр деле болот. Бирок башкалар кандай эле? Башкалар бизге не демейди? Этсе да баары мейл деп. Жомарт үйүнө да жетип келип, болгондо да 5-этажда жашайт экен, 5-этажда. Эми кирели. Кегиле балдар. Жакшысызбы ишине? Жакшы отурасызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, кегиле. Блогердин комнатасы. Блогердин комнатасы кайсы? Ушул комната. Балаңыздын комнатасы ушул жерде. Ушул комнатасы. Ошол жактан келип эле прямо ошол жака кирип кетет. Ошол жака кирип кетет, видеолорун тартып, ушул жерде өзү менен өзүнчө мамлекеттебейсиз? Өзү менен өзү. Бул жак Кыргызстан болсо, нарак башка мамлекет болобу? Ооба, бизге бир күндө бир жолу Ассаламу алейкум. Коридордон жолугушабыз. Калган историядан эле көрөсүз өзүңүз деле. Ооба, кечке историясы менен. Жашоо эмне болуп атат, каякта жүрөт, эмне кылып атат. Ошо историяларынан тынбай көрүп турам. Өзүңүз көрбөйсүз. Үйдө историядан эле көрөсүз. Ошондой кылып турам. Главное тынч болсо болду дейле. Ошодон көрүп турам. Баламадан бир историясына башкача жаңылыктарды же досторунун оногусунан көрүп калсам айтып чалып калам эми. Эмне мындай болуп калыптыр, андай болуп калыптыр. Сенин историяңан чыкпай атат го балам, бияктан көрүп калдым десем, деп коет.
негизи эле мына балаңыздын блогер болгонуна, видео тарткандарына сиз кандай карайсыз? Азыр анан мурун биринчи тартып жүргөндө сиз кандай карадыңыз эле? Жөн эле кой балам дедиңизби же балким өзүңүз дагы көмөктөштүңүз тартканы? Балам биринчи видеолор эле экөөбүз тарткан болсок керек. Келин апа видео тарталды. Мен бул тармак жакшы эле түшүнбөйм. Өзү интернет азыр баары жагы эле интернет болуп кетти го. Анан келин мама бир видео тарталы деди. Анан ушум жакшы просмотр алды. Эми мен ушундай болом деди. Баланын өзүнүн жөндөмүнө коюш керек го. Азыр заман бөлөк, биздин заман бөлөк эле, анда телефонго деле түшүнчү эмеспиз. Азыр эми баардыгы эле ушу телефондо болуп калды, жашоо деле башка деле, тамагы деле телефондо болуп калган үчүн мен эч кандай тоскоолдук кылган жокмун. Атасы деле биз деле баланы өзүнүн калоосуна коюш керек, эркин коюш керек. Ошондо баланын жөндөмү алдыга карай өсөт да негизи. Мен өзүм педагогмун, атасы да педагог. Демек сиз түшүнүү менен эле кабыл алдыңыз. Түшүнүү менен кабыл алдым. Акылың жеткен, өзүң акыл деңгээлиңе жараша иш кыла бер, бирөөгө зыяныңды тийгизбе. Ошо. Жумушуң алдыга жылса болду дедим да эми. Жакшы. Азыр учурда эми балаңыз менен сыймыктанып атасыз мындайча айтканда. Өтө сыймыктанам. Уктай албай да коем сыймыктанганымды, сүйүнгөнүмөн. Бирок бул эми блогерлик деле баягы оор жумуш экен, эми билген адамга бул дагы ошол элге керектүү нерселерди табып, элди бир чети күлдүрөт. Эми комментарийлерди эле окусаңар, кээ бири мындай оногу жазат, негативдер жазат, аны эле көтөрө билиш керек экен. Ар жактама болот экен, анан ошол оногуга көнүп өзүнүн оноосу жетип оногу атат. Мен сыймыктанам балам менен. Негатив жазгандарга деле капа болбойбуз. Ошону менен балам алдыга жылып атат, мисалы, кемчиликтерин оңдоп атат. Отургузуп алып эле суроолорду берип интервью албай, эми бул жерде кызыктуу оюн да кылып кетели. Биз ар бир чыгарылышыбызда кызыктуу оюн кылып кетебиз. Бунусунда дагы ошондой кылабыз. Жоке, телефонду ал. Короче. Мен оюнду шартын айтпайм, прямо азыр айтам да. Баарыначы. Өткөндө сыймыктан неме кылганда башкача кылдык эле, сага башкача кылабыз. Контагыңа киресиң дагы. Мондай кыласың, короче. Мен стоп дейм, ошонун бирөөсүнө токтойт. Кыз болобу, бала болобу, кемпир болобу, чал болобу, кыскасы. Стоп. Спонсорлорго түшүп калсачы алар. Боло берет, ал дем. Кимге түшүп калса дагы, ошого чаласын дагы, кыскасы, мен сени жакшы көрүп калдым. Эркек болуп калсачы? Эми ал пешенең да. Коет, мен сен шартты айтып болайын. Старттасың го баягы. Мен сени жакшы көрүп калдым, кыскасы экөөбүз жүрүп алайлы. Көнүшүң керек да, ким болуп калса. Эркек болуп калса башкача кылайын. Эркек болуп калса эмне кылайлы? Билем, башка нерсе. Жо, эркек болуп калса да ошону кыласың. Ал сен пешенең болот эми. Оюн шарт түшүнүктүү да. Баштадыгында. Стоп. Ажар дейт. Болгондо дагы ажарга туш келип тур го, я. Ана. Бул жагы пешене да, бул жагы. Азыр. Нито түшүнбөйт мейли. Нито түшүнбөйт, оюнун шарты ушундай, демек аткарышың керек. Чала айтып койсун да балам. Ишине өзү жооп берем. Оюн шартын билесиң, короче, көптөн жакшы көрүп турган. Бул жагын өзүң түшүндүрөсүң. Бул акыл деш керек. Азыр деп прям ал деп түшүнөм. Койсочу, тогот кетпей. Тогот турушуң керек да, оюн шарты дагы жакшы балага түшпөгөн. Сүйсөң сен. Бул аз видеото киргизет эле да, ошо албайт. Алло. Кандайсың? Жакшы, ким бул? Ойни, мен Жомарт. Ким бул дейсиң да? Я. Мен Жомарт. Жакшы. Сиз издеп кеттиң да уже. Жок, сен башка номерин чатпайсыңбы? Сенчи мен экөө номер таптым да, алайынбы? Каяктасың? Азыр үйгө продукт алып келип аткан, тамак кылган. Короче, мындай болуп атат десең, Ажар. Үйгө келин керек болуп атат. Ошого эми сени көптөн бери сүйүп жүргөм да. Пранк. Пранк то. Пранк экен, а? Жок, мен мындай чын жүрөктөн сүйлөп атпайм. Пранк болгондо билесиң, жыртагына сүйлөйм. Ал дава пранк кыласың. Болбой калат да, Жомарт, сен болбойсуң да, болбо? Жок, билем да, Жок, мындай мен серьезно эле айтып атпайм, же дагы подъездин астына шааргы менен гүл көтөрүп барайынбы? Ошентчи көрөйүн да. Жок, мен адуши просто астымда уялам, билесиң, ошого телефон. Койчу.
Мен де баланын үйүнө келсең не кем болот билең? Экөөбүз TikTok тартып жүрөбүз. Матушкаң жанында турбайт мамаң? Жок, эртең анан дагы неле? Дагы тартабыз кимдер менен эле. Бала чакал болсо ошолордон TikToker, вайнер кылып салабыз. Түшүнгөн не ойгондуңбу, короче, мен түшүнбөдүм сен рофлуңду. Мен серьезно эле айттым жинди. Же ооба же жок дедим, ажар ат түшүрөбүз. Ке? Майлуу жокпу? Майли? Жаным да. Рахмат, ажар. Мен уят кылбайм. Майли дегениңе берке бир телевидение канал экен, Let's Go каналы. Ушундайга салам айтып коем. Айтып койбойт белең. Айтып койсо кызыгы кетип калбайбы анда? Биз Let's Go KG YouTube каналынан бул жомартка ушундай тапшырма берилген болчу, кыскасы сени көндүрүш керек болчу. Акыры көндүрдү деп. Рахмат сапа дешку. Просто ажар бирок сен кырып коюңуз не тожер. Ошо не тожер кырып коюңуз дегендери кырпайсыз. Серьезно айтып алайынбы? Айтчы. Сен ушул Let's Go рахмат айт, ата мен сени тоготпойм билесиң, а? Кичине сүйүнүп коюн да. Бактылуу бол, эми тамагың жаса бар. Рахмат, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Буюрса Let's Go KG каналы силерден дагы интервью алабыз. Буюрса. Макул, бүтө сиздерге да ийгилик. Макул. Рахмат, ажара күчү. Айсиде мазында кадр сыртында сүйлөдү. Нелерди айтып атасыздар? Жомарт не деп кыйнады сиздерди? Карантинде кыйнайт да, бизде кыйнады да. Не? Кызым оператор кылды, мени актриса кылды. Отуруң. Бир онун тартыш үчүн дагы бир 5-6 саат. Бир мүнөттүк видео тартыш үчүн 5-6 саат сен аласыздар. Ошондой. Отуруң, урушуң. Мен эч качан балдарды урушуп тарбиялаган эмесмин. Катуу жиниңизге эле урушуң дейт. Жиниң келип урушкан деле окшошпойт. Кайратчың урушуң дейт, урушкан деле окшошпойт. Ошол видеолор бул деле негизи кесиппи, өнөрбү билбейм, бирок өтө кыйын да. Алып кетиш деле кыйын. Мен ошон үчүн балам негизи баламдын балам тең баламдын айланасында балам чөйрөсүндө жүргөн адамдарды сыйлайм да. Бул нерсени деле алып кетиш өтө кыйын. Сиз деле актриса болуп калсыз да. Актриса болуп баламдын видеолорунда чыккам экөө-үчөө, аны кылам, мойнума алам. Кандай келиндер жагат, анан балким кыздар да көрүп атат, ошолорго да айтып коюң. Мындай болсун, мен келиnim ушундай болсо жакшы болот депчи. Сиз мындай мүнөзү катаал кайнене болосузбу же мындай жоош эле кайнене болосузбу? Мен келинди деле баягы өзүм балдарымдай эле кабыл алсам керек деп ойлойм. Бул кичинекейинде айтат эле, мама сизге окшогон келин туш келсе, кыз алгам сизге окшогон дейт эле. Бул бешене дейт. Ар бир кыздын энеси баланы бапес деп чоңойтот. Эч кимдин кызын баласын жаман деп болбойт. Эми акыл эстүү, ымандуу, ушу баламды сыйлаган, атасын мени сыйлаган кыз болсо болду. Негизи баламды жакшы күткөн, казын агартып, буну туура түшүнүп, менен кабыл алып, анан биз эми убактылуу конокпуз буларга. Бул жашоодо ушундай ата эне бир убактылуу конок болот да. Ушу бизди сыйлап турса эле болду, башка эч нерсе талап деле койбойм, анча-мынча ишти өзүм деле кыздан тез кылам. Анча-мынча кыздардан тез. Анча-мынча кыздардын себеби мен деле кыз өстүрүп атам, билем да өзүм дагы. Анан негизи мына Жомарттын мүнөзү кандай, кичинекей чагында кандай өскөн, ошол жөнүндө бир аз айтып бербейсизби? Кичинекейинде шок беле же ыйлак беле? Балам жаштыгын эстесем, жаштыгында томпок бала болгон. Артап кетти да. Томпок бала болгон, отурушту билбейт эле, азыр мондоштун отурат да. Ал мезгилде биз Сапаныйда Керметов мектебинен бүттү. Сапаныйда жашачубуз, аякта үйүбүздү сатанын бул жака центрге кетели деп булар амокко тапшырган болгон. Бул үйдү алганыбызга 2-3 жыл болду. Анда диванда отуруп чай ичип жүргөн жанымдан андай отура албайт эле. Трава кулап түшөт эле да, томпок эле. Азыр арыктап кетти балам. Бой өсүп кетти окшойт да. Сен эмне дейсиң? Молдоштукка отура албай элең. 5-6 класс. Бокска баргам. Мен спортсмен эсличе. Жакшы ийгиликтерге жетишип, анан ошо бокс боюнча 3-орун болгон. Бир жолу эле баргам, бирок олимпиадага. Ал спортту эмнеге таштап койдуң анан?
семиргеним арыктагандан кийин болду, уже кызыгы жок. Анан 6-класстан баштап Counter Strike жакшы ойнойм, PlayStation. Аларды эми капа кылбайм. Ушул сабактан кичине жок, эми кандай десем сабактан дейм, ушу тилден да, орус тилден кичине. Өзү кайсы сабакты жакшы окучу элең? Математиканы ичем, суудай кылып эле. Негизи генисте бар, үйдө бардыгы ичет. Ушу карындашыман башка, ушу карындашым. Ошол эле кичине кыйнап берет, башка атам, апам, таятам, тайынем, короче, бардыгыбыз эле эч ким такалган жок го дейм. Бардыгы эле суудай эле ичишет. Жакшы эле иштешет. Математикпиз да бардыгыбыз. Сиздер математиксиздер. Ушу математикадан проблема жок эле. Ама ушу математикадан олимпиададан барган жеримен калбагам, шүгүр эле. Дипломum көп, анан тамаша болуп кетти. Кийин ошондон кийин кичине математикадан алыстап азыр. Азыр жашоонун баары Instagram болуп калды. Instagram тамаша эми чөйрө да. Жөнөкөй берке планга, жөнөкөй жашоо, али мындай кылыш керек, андай кылыш керек дегенге убакыт жок да. Вечер кылыш керек. Ушундай темалар бар. Вечер кылыш керек, али природага барыш керек. Ушундай нерселерге убакыт жок. Анан балким классташта жаштыгыңда эс албол дегенде сөздөр айтылат да, анан кийин эс албай каласың. Ага кандай карайсың? Сен азыр иштеп эс ала турган убагыңда эс албай каласың. Мен шүгүр эле эс алам. Кечинде контур ойнойм деп эле. Эртең видео тартам, калаган малды уйкудан турам. Анан балдар менен природага чыгабыз, эми бирок кысталып атканда жолукканда эле сразу айтам, эгер кечигип кетсе ошо болду да. Кечиккенде анан бирөөнү күттүргөнү жаман көрөм. Обидно да. Күтүп турган. Ошентип күлдүрөт да балам. Эртең менен келин алсам дейт, эртең менен саат 7-де чай коет дейт. Турбай калсаң жылтма тамак жейсиңер. Обедте саат 12-де чай коет. Турбай эсли келбей, кечигип келип отура турган болсоңор, кийин муздак тамак жейсиңер. Ушундай бизге деле принцип ошондой коет, талап коет. Анан келиниңизге да кандай принцип кое алабы экен бала? Коет, койсо керек. Ошо келин кылат, такыр мен кылат белем тамакты. Балким ал 7-де үйдөгүлөр эмес, келин уктап калса кандай болот анда? Турат. Ошо үйүнө барып туруш үйрөнүп келет. Ушундай. Мына буюрса эфирибиз дагы соңуна чыгайындап калды. Эми Жомарт сага эркин микрофон. Ошол эфирде адашып сүйлөп алган сөздөрүм болсо кечирим сурайм, жаштык кылган болсом кечирим сурайм. Анан ошол аракет кылыш керек. Мотивация айтайын да. Мотивация. Эми кайсы тармакта болбосун, же Instagram, же жөн эле араба түрдүү, же сабак. Ал үчүн мындай кандай десем, көп аракет кылыштын кереги жок да. Просто акылды кичине иштетип коюш керек болду. Акчаны кубай эле коюш керек. Акылды кичине ордуна коюп иштетип койсоң акча өзү эле келет. Келип атпайбы дейм. Просто аракет кылыш керек, анан жетиш керек аракет кылган. Эгер жетпей турган нерсең болсо, ойлонбош да керек, башка да убактың кетет просточу. Кайсы күнү бул жашоодон кетесиң, ага чейин сен татыктуу жашап алыш керек да. Өзүңө жага тургандай. Ар ким өзүнүн кандай десем, тармагында күчтүү да. Ар ким өзүнүн тармагын сүйүш керек, сүйүп иштеш керек. Банкерлер бар, ырчылар бар, бийчилер бар, бардыгы өзүнүн беркисин сүйөт да. Ошол тармактан нан таап жеп атат, шүгүр ошол. Анан жөн эле жатып берсең, билбейм, анда адамдар билбейм. Ошол эфирге чоң рахмат. Let's Go каналына катталыңыздар, лайк басыңыздар, видеону бөлүшсөңүздөр жакшы болот. Мага поддержка болот да, эмче ушу мен тарткан видео кичине просмотр көп болду, эртең мактайтты. Может, сиздин алдында подписчиктер көбөйөт. Кудай берсе, Жомарттын артынан болду деп сүйүнүп калышат да, эмче. Ошо жалпы мен свайп кылганда менин атыман келип көргөндөр, ушул жерге чейин көрүп аткан болсоңор, давайте подписка таштап коюңуздар. Мен айтканым ушул убакка чейин кылгансыздар. Дагы поддержка ретинде кылып коюңуздар. Сиздерден сурайынчы. Рахмат, эми Айшне сизге микрофон. Рахмат. Мен баягы эмне дейт? Оюмду деле жоготуп койдум. Мен баарыңарга десип болуп калайм. Ушу баягы көрүп аткан баламы колдогондордун баарына рахмат айтам. Элдин батасы менен баягы мен эле, атасы эле, балам дей берсе болбойт. Бул эл менен. Эл менен адам баягы бийиктикке умтулат, бийиктикке жетет. Ушуну баламы колдоп аткан баардык компанияларга, жанында жүргөн досторуна элге ыраазычылык билдирем. Андан кийин да ишиңерге ийгилик, силерге да рахмат балдар. Ден соолук каалайм баалыңарга, ишиңерге ийгилик. Ошо дайыма ушинтип мен балам окшогон блогерлерди алдыга сүрөп жүргүлө, тилиңарга тарткыла. Рахмат. Ошо
Урматтуу достор, бүгүнкү чыгарылышыбыз мына ушул менен жыйынтыкталды. Биздин чыгарылыш бул менен гана бүтпөйт. Буюрса дагы кызыктуу сонун чыгарылыштарды тартабыз. Андыктан биздин каналдан эч кайда алыстабаңыздар. Ошондой эле ушул видео жаккан болсо, лайк басып, биздин каналга катталып, жандагы коңгурочону басып койгон болсоңуз, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрөсүз. Чоң рахмат.